Саламатсызбы! Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, кошулуп коюңуз. Саламатсыңарбы, урматтуу туугандар, мекендештер! Угулуп атабы? Кичине связь начарыраак болуп атат окшойт да. Так, чыгып атат окшойт. Угулуп атабы? Здравствуйте. Я нормально. Сегодняшние события вы отслеживаете. Оппозиционные партии обсуждали между собой происходящее. Обсуждали между собой происходящее и пришли к выводу. Тилек Токтогазиев, которого мы выдвинули в качестве на должность премьера согласно требованиям молодых, там получилось так: когда мы выдвинули Тилека, было очень много возмущений, что, мол, опыта не хватит, за 3 месяца нужно срочно разобраться, за 3 месяца надо навести порядок, потому что должность, человек, который сейчас придет на должность премьер-министра, он будет исполнять обязанности, как бы технический премьер всего на 3 месяца. Тилек, в моих глазах он герой, он согласился. Потом, когда это все прошло в общество, появился Садыр Джапаров. Его сторонники, я с уважением отношусь к людям, которые как бы ставят кого-то себе в лидеры. Я понимаю все. Вот. И сейчас ситуация такая, что выдвигая это, то есть выдвинув Тилека Токтогазиева, мы получили шквал критики в свой адрес, мол, молодежь молодежью, но должен быть кто-то с опытом, потому что слишком короткий промежуток времени, слишком мало времени. Потом мы с Тилеком сидели, долго разговаривали. И его собственное мнение для нас было важно, как он сам отреагирует. Тилек сказал: я вижу, я читаю комментарии, вижу, что люди, очень много там переживаний, что отдать страну в руки молодого 29-летнего парня, это не очень хорошо, нужен человек, который имеет опыт и в госуправлении, там, в менеджменте. И начались переговоры. Тогда партия там «Реформа», партия «Атамекен», партия «Бирбол», еще вот, ну, несколько там партий оппозиционных. Буквально вот это было вот, ну, вот прошлой ночью сидели, да вот, и вот в ту ночь, когда сказали, что вы в новостях же читаете, что появились эти сообщения, что Камчы Кольбаев, это наш криминальный авторитет нашей страны, да, мне, конечно, очень неудобно это говорить, признавать, но так и есть, что он объединился с Садыром Джапаровым, и они стоят за его спиной, стоят Жээнбеков, который, почему он тянет, не хочет уходить, при этом он не говорит никаких комментариев, он просто говорит, какая-то группа сил. Вот. Потом с эти Матраимовы, которого брата поймали, задержали. Видите, сейчас Суаналиев, он все-таки зам председателя Совета Безопасности, но он сидел в здании ГКНБ. Потому что когда стали захватывать здание ГКНБ, видимо, вот, ну, вот он один из тех, кто там раньше всего оказался. Я лично возмущалась и говорила, что мы не должны захват, в смысле, мы не должны располагаться незаконно на должностях. Его официальная должность зам Совбеза. Вот. И на сегодняшний день он признал, и он публично тоже сказал, что криминал не должен сращиваться с властью. А Садыр Джапаров, он вместе с ними идет. И самое интересное, на Иссык-Куле, у меня мама с Иссык-Куля, у меня там очень много родственников. Все думают, что весь Иссык-Куль поддерживает Садыра Джапарова. Этого не так. Люди знают на местах, кто он, как он, с каким бизнесом, кто он был до тюрьмы, кто его близкий брат, сестры. Я об этом всем в своем выступлении рассказала. Вот, но у нас же наши граждане, они очень добрые, очень честные, порядочные. К ним на связь выходят родственники из Бишкека и говорят: вот бизде исторический шанс көлдүктөргө выбрать своего президента с Иссык-Куля. Вот у нас шанс, единственный шанс. Они давят на вот это вот какие-то вот чувства, да, Там какую-то самоидентификацию там, с регионализм, я не знаю, трайбализм там, да, и говорят, что вот если мы, иссыкульцы, сейчас не поддержим его, то тогда у нас никогда не будет президента с Иссыкуля. Это неправильно. Президентские выборы должны быть созданы равные условия. Мы для этого и хотим, чтобы такие, как Жээнбеков, такие, как Матраимов, да, не проводили больше такие выборы. И первое требование, которое было к Телеку, там, Кларе Сооронкуловой, там, Бирболу, к Бабанову нынче, да, это обеспечить равнозначные условия на выборах, чтобы никогда больше вот так админ ресурс жестоко, издевательски не использовался. Это первое условие. Я лично, по крайней мере, всей команде Өмүрбека Токтогуловича, вот когда встречались, я тоже сказала: «Байке, все грязные игры, все, что было в прошлом, останется в прошлом». Если Жээнбекова за 3 года вот этот пик наступил, и если Бабанов свои условия не выполнит, то у него будет срок еще короче. Там и до года не дойдет. Поэтому он прекрасно, у него возраст уже 50 лет, он прекрасно понимает, какая обстановка, он понимает, какая ответственность, что мы от него требуем. Что не только мы от него требуем, что государство ждет от революционеров. И сейчас просто наш Кыргызстан должен выбрать либо человек, который достаточно долго был в тюрьме, а в тюрьме, вы знаете, все, кто в тюрьме, у них нет выбора, они имеют связь с криминалом, который потом оказывает давление. Поэтому правоохранительные органы возмущаются и говорят, что есть такое понятие, как честь мундира, почему мы, силовики, будем подчиняться человеку осужденному. Есть вещи такие серьезные. Вот. И человек, вы заметили, как внезапно в социальных сетях стала масса критики в адрес меня, в Телека. Почему это происходит? Потому что сейчас работает целая армия троллей, нанятая. И причем фейки, все они с одного русла идут. То есть это русло этих бывшие матраимовские фейки сейчас работают на Садыра Джапарова. И самое интересное, ладно, там Суан Алиев вышел из здания, там Курсан Асанов сказал: «Я буду с народом», да, ушел, вышел, да, и там они, правда, обставили так, как будто выгнали. Нет. Он сказал: «Давайте всем равные условия». И то же самое с Садыр байке: давайте равные условия для всех будут. И пусть народ выбирает. Сейчас президент, он должен все-таки написать заявление и уйти. И вот эта эскалация конфликта, то, что спаивали людей на площади, то, что раздавали деньги, ответственность будет, потому что ответственность будет конкретно, персонально на президенте, на Садыр Джапарове. Они все это понимают. То, что они до последнего тянут. И еще мои коллеги с парламента. Я вижу, что вам очень страшно. Кого-то из вас запугивают. Кто-то из вас из каких-то принципиальных таких своих личных соображений считает, противоставляет себя мне. Но сейчас дело не во мне. Люди собираются. И люди, которые собираются в поддержку вот этих нового созданного альянса, это мирный митинг. А вот те, которые кричат, которые возмущаются, которых собрал Садыр байке, там совсем другая обстановка. И мы все это понимаем. Когда борется добро со злом, добро все равно победит. Но просто насколько долго зло будет соображать, да? Вот. Сама ситуация достаточно сложная. И сегодня она должна прийти к развязке. Парламент, он спрятался. Парламент не хочет брать на себя ответственность. Но, уважаемые коллеги, на вашей совести все, что происходит, потому что вы не собираетесь. Вы думаете, только вам угрожает. Угрожает Телеку. Но, несмотря на это, он ходит по улицам. Угрожает мне, моим близким, всем тем, кто сегодня вышел на Альянс. Те депутаты, которые понимают ответственность, которые пришли, им звонят. Криминал обзванивает буквально пошагово каждого персонально и грозит чем-то. Мы должны жить в нормальном государстве. Не для этого делалась революция. Не для этого простые ребята захватывали Белый дом. Не для этого со всей страны приезжали. Ошондуктан, урматтуу туугандар, болуп жаткан окуяларга мен түшүнөм, азыр деген ар кайсы мындай сайттардан ар кайсы элге ар кандай маалымат кетип атат, бирок көлдүктөрдү үгүттөп, анан Садыр абанын мына аудио запись тери келип атат. Мындай деп келип атат: көлдүктөр Садыр байкени сактап калалы, Садыр абаны сактабасак, көлдөн президент чыкпайт деп, жалгыз шанс болуп атат деп, ушундай мындай жүрөгүндө, намысына тийип, ошентип азыр келгиле деп атат да, үгүттөп атат да. Бул абдан туура эмес, коркунучтуу нерсе. Элестеткиле, эгер чүйлүктөр деп бирөө кыйкырса, бирөө нарындыктар деп кыйкырса, бирөө туруп алып тиги баткендиктер, там, жалал абаддыктар деп кыйкырса, кандай болот? Бул туура эмес да. Биз ушинтип бөлүнүп атып, 30 жылдан бери биздики, меники болсун деп атып, аягында эмнеге жеттик? Токтотуш керек. Анан деген шайлоону, биздин эң негизги задачабыз азыр, милдетибиз, шайлоодо баардыгына тең условия түзүп бериш керек. Мен лично, мен криминал башкарган мамлекетте жашагым келбейт, анткени ишкерлердин баары билет бул это что означает. Биз мыйзамдуу өлкөдө жашаш керекпиз. Тиякта бекинип алып, коркутуп, анан деген жана интервьюсунда айтканы бекер эмес да. Эми булар до конца срогуна чейин отурсун дегени бул эмне дегенди билдирет? Анда площадьтен бир бала жөндөн жөн атылып кетти деген сөз да. Анан же өзүнүн бир немесин тигилер билеби, мен билбейм, бир жеринен кармап алганбы, коркутуп атабы, мен түшүнбөй атам да. Бул жерден мындай болуп атат да, ошо негизги тиреш: же биз иштейбиз, же бандиттерден келип башкарат аркасында турган. Бул адамды да колдонуп атышат. Бул адам деле мажбур, айла жок, ушунча жыл отуруп, анан деген варианты деле жок болуш керек да, башкача бунуку назад жок. Бирок Матраимовдордун акчасы каржылоосу болуп атат, тигилер болуп атат. Анан бүгүнкү күндө именно криминалга каршы деп аталган реформадан чыккан митинг бар экен. Бул бир жагы. Экинчи жагы, таза шайлоону гарантия болуп бере турган, мен мисалы Тилекке ишенем. Өмүрбек Токтогулович менен отуруп алып туруп, ал киши менен деле шайлоого барбайсыңар, бул технический премьерство деген сүйлөшүүлөр болду. Анан, урматтуу туугандар, силер кызыксыңар, революцияны жасаганын жасатып коюп, астыга чыгарып алып, кээ бирөөңөр телевизордон карап отурдуңар, кээ бирөөңөр интернеттен карап отурдуңар. Чыныгы эр жүрөктөр чыкты. Эми болсо туруп алып, эми эскалация кылбай, тынч болсун, анан аягына чейин отуруп алсын. Мен түшүнөм жүрөгүңөр түшүп жатканын, бирок бул жерде бандиттер башкарган мамлекет болбош керек да. Кандай дейсиңер? Анан деген аркасында жанакы тиги мен көлдүкмүн деп эле тиги ошого таянып алсак, мен деле апам көлдүк, мен деле тайкелериме кайрылат элем. Урматтуу тайкелер, мындай бөлүнүп отурсак, президент бияктан чыксын, тияктан чыксын десек, анда жаштар кантип өнүгөт? Көп нерселер болуп атпайбы, байкап жатасыздар. Азыр элдин пикири мындай: криминалитет дегенди түшүнбөгөндөр мүмкүн, жакшы түшүнбөй атат. Эми баары эле тиги ошондой деп жок. Криминалитет деген бул эртеси күнү бизнесиңерде силер салык төлөнбөйт, ошол биз салык төлөнө турган акчанын баары караларга жумшалат. Анан бизнес ойлойт: мен пенсияга, зарплатага салык төлөймүнбү же мен андан көрө жаным тынч болсун деп караларга төлөп коеюн деп. Ал жактагы инилерге кайрылам: жашсыңар, күчтүүсүңөр, түшүнөм да. Бизде мисалы эми азыр тиги тынч митинги деп чыгып атышат, аякта эми бүт эле немелер чыгып атат да, мындай идеясы менен чыккандар, акча төлөнгөндөр аякта жок. Буга чейин деле 5 эмеде, октябрда площадька чыкканда кимиңер айта аласыңар, мен же тиги башка партиялардын жаштары чыкканда же башка ошол жакта келген саясатчылардан бирөө акча төлөп митингге чык деген болду беле? Андай окуя болгон жок да. Ошондуктан бүгүнкү күндө деле келип аткандар биз тарап, анан деген келип аткандар, мисалы, тиги башка партия тараптардан бирөөсүнө каржылоо, бензинине же тиги немесине деп төлөнгөн жок. Биякта келе эле келечекти ушу баштагандан кийин аягына чейин ортодо бирөө буну менен колдонуп кетпесин. Ошол жакта 20 000 адам деген эмне? Садыр Жапаров түрмөдөн чыксын же Атамбаев түрмөдөн чыксын же тиги Сапар Исаков түрмөдөн чыксын же Зилалиев, анан Акылбек, ким дагы мэрчи, ошо дагы бир мэрибиз чыкпадыбы, ошол чыксын деп революция болгон жок да. Революция деген таза шайлоо болсун деп, таза бийлик келсин деп. А бирок азыркы кырдаалда ушундай болуп калат экен да, бандиттерге таянып, Матраимовдор жанталашып атышат кетпейин деп. Бир жагынан болсо тиги Жээнбековдор эмнеге акыркысына чейин, бул эмнеге таянып атышат? Өлүм болду, кан төгүлдү, кетпейби? Кетпейт, анткени парламентте булардын кишиси отурат. Ошол булардын кишилери деген бизди каалаганды шайлап беришет деп атат. Жаңыласыздар, макул, шайлап алгыла. Канчага жетер экен? Кайра эле эл мунун кулактары чыгып калып атпайбы азыр, ким аркасында турганын. Ошол, урматтуу туугандар, ошол күчтөрдүн бүгүн эмеси болот да, натыйжасы болот да күрөштүн. Бул уже пикке келип калды, аягына чейин чыгат. Анан деген мен ойлойм, президенттикти Садыр байке деп айтпаш керек. Бул деген шайлоо болуп атыш керек. Баарыбыз ошо шайлоодо чыныгы атаандаш болуш керек. Ошондуктан, мисалы, тилекти болуп койсок, шайлоо силердин польза ңар чечилет дегендей болбош үчүн, тиги Бабанов да, Тилек да, Клара Сооронкулова да, үч эми күчтүү оппозиционный партиянын өкүлдөрү, ошолор чыгып атышат да астыга. Үчөөнүн ортосунда булар деген гарантировать этип. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе: бул жерден шайлоонун өтүп кете турган порогу 7% болуп атпайбы азыр. Эмнеге биз өтпөй калдык? Ошону 3кө чейин түшүрөбүз. Ошондо баардыгы келет, баардык күчтөр келет. Ошол баардык күчтөр келип, шайлоого аттансын. Ошондо деген чыныгы таймашта акча жок, админ ресурс жок, утуп кетет. Накта жаштарга, интеллигент, интеллектуал, анан деген жүрөгүндө патриот, ниети тазаларга шарт түзүп бериш керекпиз. Мен ойлойм, жеке мен үчүн бул менин миссиям. Мынчалык каралоо болуп атат, ага деле эми кечээ деле ыйладым, анан кейидим. Анан деген коркутуу үркүтүүлөр, Садыр Жапаровдун эмесинен телефонума жазып атышат: сени тиги бизнести өрттөйбүз деп атат, тиги атып салабыз деп атат, тигинтип салабыз деп Тилекти коркутуп атышат, Жанарды коркутуп атышат. Ар кайсы ушактар болуп атат. Мен коркпойм, мен коркпойм. Анткени акча менен келген күч бул идеология эмес, идеясы менен келген күч баары бир акыры жеңет. Ошондуктан, урматтуу туугандар, көрөсүздөр, бир ай, билбейм, бир ай болобу, 2 ай болобу, 3 ай болобу, анан жаз болобу, бир жыл болобу, ошондо ушул ситуациянын натыйжасын көрөсүздөр. Биз деле чоң рискке баратабыз, бирок бирөө рискти, жоопкерчиликти мойнуна алыш керек. Ошол мойнуна азыр алып атабыз. Буну деген контролдойбуз. Мен, мисалы, өкмөттөн Садыр Жапаровдун тизмеси чыгыптыр, Садыр Жапаров премьер, анан мага деген министерство экономиканы сунуштап деп, ошол мага жиберип атышат да. Мен ага макул болбойм, анткени мен эч кресло үчүн бийликке барбайм деген. Азыр парламент эмеге ЦИК неметкенден кийин бул парламенттин сроку бүтөт. Анан Жогорку Кеңеште тирешип тура алган депутаттар, элдин тагдыры менен ойносоңуздар, кийинки баары бир мындай парламенттин мындай иштеген мөөнөтү бир жыл болбойт. Сиздерге бүгүнкү күндө чогулгула десек, эмне, кимиңер утат деп атасыңар? Кан төгүлсө, Садыр Жапаров байке, сиздин мойнуңузда болот. Анткени сиздин балдарыңыз, мен көрүп атам, жалаң спортсмендер, жалаң тиги ичип алган балдар, анан эмелерди балдарынын намысына тийип, президент көлдөн болуш керек деп чыгарып алыптырсыздар. Бул туура эмес. Анан түштүктөн деп айтып атып, ошо силердин балдарыңар чыгып атат түштүктөн, Матраимовдун балдарына тиги айтып атыптырсыздар, биз сактап калабыз деп. Бул да туура эмес. Ушинтип адамдарды мындай ложный информация жүргүзүп атып, ушинтип ушул кырдаалга чейин ситуация келди. Акыры элдин тиги мен отурдум түрмөдө, кыйналдым, тиги туугандарым каза болду деп, мындай эмоциональный манипуляция деген бул да туура эмес болуп атат да. Эркек кишиге, мен ойлойм, мындай болбош керек да. Сиз мына ошол эле ситуацияда эртеси эле барып алып туруп, жанталашып, креслого жанталаштыңыз. Кечээ эле түрмөдөн чыгып алып, эмне мынча жанталаштыңар? Тетиги байкелерди мен урушуп жүрөм, силер эмне чуркап барып креслого отуруп алдыңар? А сиздики деле ошондой болуп атпайбы. Сиз да чуркап барып, чалынып, чуркап, ошого жанталашып отуруп алып, эми деген чырдашып атасыздар да. Анан элдин баарын айтып атасыңар, көлдөн президент болуш керек, көлдөн президент болуш керек деп. Көлдүктөрдүн баарын ошентип көтөрүп атыптырсыздар да, көлдөн президент болуш керек, бизде бир тиги кудайдан келген бир шанс деп. Мындай манипуляцияны бербеңиздер, байке. Анан биз, мени каралап, тиги эме революцияда жок болчу, анан бул кечээ эле келип алды, анан акча төлөп таратты деп антип жамандаңыздар. Мага баары бир жабышпайт. Бир ай өтөт, бир жыл өтөт, 10 жыл өтөт, тарых баарын орду орду менен коет. Мен баары бир ак бойдон калам. Ушуга чейин келгендиктен башыман көп каралоолор өттү, мындан ары деле таза чыгам. Бирок сиздерде, сиз түрмөдө отуруп, алардын мыякта турмуштун кыйын жагын билесиз. Ошол сиз, булар деген эме деп коет го, жанакы жаргондор менен сүйлөйт, ошол жак боюнча сиз да билесиз. Сиз азыр туура эмес кылып атасыз, көк жалдыкка салып, бул жерден деген элдин тиги боорун оорутуп. Элдин мындай күйдүртүп неметип, а мен ушу байкуш болуп атам, мени кууп атат, мени тигилер машинемди алдырып койду деген 570-чи Лексустарга. Ак үйгө эме, мен өкмөт үйүнө киргенде менде бир суроо болду: мен ишкерлерден келдим, менде каражат, акча жок деп атасыңар, ал машиненин бирөөсү эле тиги 70 000, 100 000 доллар турат, бюджетте андай машинелер жок. Кимдин машинесин алып алдыңар, ким сиздерге берди? Чоң суроо. Криминалитетте андай быстро быстро таап берсе, бирөөнү тартып алдыбы? Үч, төрт, беш Лексустар менен кирип келдиңер, жөнөкөй машина менен жүргөн жоксуңар. Ошол суроолор бар. Сиз өзүңүзгө карама каршы мындай башкаларды коюп атасыз, а бирок өзүңүздөр карап албайсыздарбы? Мунун баары ачыкка чыгат. Мунун баары жаштардын мээсин айландырып атканыңыз туура эмес болот, байке. Садыр аба деп деле мен кайрылып атам. Анан мындай кылабыз да, мен ойлойм, сиз да кийин убакыт болот. Мен элдин баарына мен жол сунуштадым, сиз мага жолуккан жоксуз. Анткени биз жолуксак, мен түз эфирге чыгып, мен бере турган суроолорду сиздин мүлктөрүңүз боюнча, ошол тиги кантип ошол түрмөгө чейинки списокторду чыгарттырып, анан Кумтор деп элдин баарын башын айландырып атасыңар. Бирок ошол сиз менен иштеген коллегалардан сурасам, ошол убакта эмне деп сүйлөдү десем, ошол эле бир Кумтор эмнеге мен ошону подотчетный кылам дегенде, сизге подотчетный баш ийбегенде, ошого ачууланып сүйлөгөн сөздөрүңүз деле бар экен. Бул деле популизм, бул деле тиги элдин тиги боорун ооруткандык. Мен да эмоция калтырып атам, мен түшүнөм, мен да тиги мындай стресс болдум да. Бирок сиз жакта отуруп кеткен кишилер, алар эмоцияны бүт ар бир мындай ченеп чыгарышат, анткени бүт контролдойт. Ал дүйнө башкача дүйнө, ал жерде мындай бир сантиметр менен ашыкча сөз сүйлөбөйт. Сиз аны билип туруп, дозированно кылып туруп, тие тургандай кылып сүйлөп атасыздар. Бул туура эмес, байке, туура эмес да. Урматтуу туугандар, биз азыр деген тынч митингине чыгып атабыз. Тынч митингге деген мен да барам. Анан коркутуп үркүтөм дегендер, Кудай баарын тарзалайт, баарын көрөт. Анан деген дагы айтып кете турган бир нерсе: бүгүнкү күндө ким бийликке жанталашып атканы ачыкка чыгып калды, ким эмнеге жанталашып атканы тоже ачыкка чыгып калды. Баардыгын Кудай таразалайт, баардыгын Кудай ар бирөөңөргө, комментарийлерди жазгандарга, сиздин ошо мага кыз башы менен жазгандарга, сиздин кыздарыңыздарга, сиздин энелериңиздерге, сиздин эжелериңиздерге Кудай баарын таразалап кайрып берет. Мен мына турмушта атамды жоготком, ал аябай кыйын киши болчу. Көп нерселерди билип, парламентте да көп жүрүп, баарын барктап билем да. Анан Бабановдун 2 айга келгени, бул дагы реабилитация. Бул деле айтып атат: менде деле кемчиликтер көп болду, отуруп сүйлөштүк. Мен барсам, ал сразу айтты, мен барсам, баары айтат, силер жаңылар, эскилер деп, мага деле эл каршы чыкпайбы деп. Ал деле айтты, отуруп алып туруп, анан тиги Тилек экөө сүйлөштү. Тилек айтты: байке, Садыр Жапаровдун аркасында турган криминалитет менен жанакы Матраимовдун акчасына менин күчүм жетпейт экен деп, менин көзүмчө, Тилек Өмүрбек байкеге кайрылды. Менин Тилек айтты: менде андай ресурстар жок, бирок сизде андай ресурстар бар, криминалга баш ийбей тургандай, анан тиги Матраимовдордун акчаларына баш ийбей тургандай Бабанов Өмүрбек байке, сизде акча бар деп Тилек. Ошондуктан мен сизге, байке, жаш болсом деле, бул ситуацияда кеп жалаң гана тажрыйбада эмес, кеп деген бүт жагынан, ошол жагынан мындай түптөлгөн киши экенсиз. Ошол жагынан биз макул болдук. Бүгүнкү күндө ситуация кырдаал ошого алып келди. Главное, Тилек мен үчүн, мен Тилектин аркасынан туруп айткам: мен до конца сен үчүн туруп берем, анткени мен жүрөгүң таза, патриот, ишенем деп. Тилек айтты: Эльвира эже күчтүү, тетиги Садыр Жапаровдун аркасында турган Камчы Көлбаевдин балдары деп мына бүт интернеттин баары жазып атыптыр. Ошол криминал чыкса, анда менин алым жетпейт, анан деген Матраимовдордун акчасына менин алым жетпейт. Эми элдин баары ошентип сүйлөгөндөн кийин, говорит, эми мен ойлоп атам, бул фигура компромисстүү, жанакы Реформа, Республика, дагы Бир Бол партиялары жаштары отуруп, ошо Тилек отуруп, ошолор сүйлөшүп, ошого жетти. Связьта болом, биз ошол жактан түз эфирлерге чыгабыз. Кыйын, ок атылып атканда, газ болгондо, ошол убакытта биз ошол жакта болдук, площадьте болдук. Ошол убакытта мен кайткан жокмун. Азыр деле ак үчүн сөз бердим деп туруп берем. Анан, урматтуу милиционерлер, урматтуу укук коргоо органдарынын мүчөлөрү, сиздерге сураныч. Мен түшүнөм, вы деморализованы, но сейчас, я думаю, это честь мундира. Вы не должны позволять криминалу приходить во власть. И сейчас это идут провокации, они добиваются столкновений, там ребят спаивают, там их обманывают, говорят, что это единственный шанс привести президента с Иссык-Куля. На все национальные вот эти какие-то идентичные чувства давят. У меня к вам просьба. Вы наши защитники. Я понимаю, то, что в тот день произошло, вы долг, вы должны были защищать власть. И ответная реакция молодых ребят, она была такой вот жесткой. Я все понимаю. Но сейчас превыше долг Родине, превыше решается наше будущее. Будет разворовываться, криминал будет править бюджетом, криминал будет править вашими судьбами. Вы давали клятву, так же, как и я, служить Отечеству. И я именно к вам, представитель правоохранительных органов, я именно к вам, каждый милиционер, каждый мужчина, который носит форму, я обращаюсь к вам. Это достаточно серьезный момент наступает. Это столкновение даже, я даже не знаю, не цивилизации нашей, вот такой переломный момент в нашей стране. Я понимаю, что к Бабану отношение у многих, его многие не любят, неоднозначное. Я к нему тоже не питаю иллюзий. Но сейчас это получилась самая компромиссная фигура, которая нашла общий язык с другими его уровня политиками. На это у нас и был расчет. А все остальное мы расставим. И кто боится, что он там предаст, кинет или там обманет, да, у нас достаточно конструктивный, серьезный разговор состоялся. На кону будущее всей страны. Для него это тоже прекрасная возможность реабилитироваться от всяких случаев, слухов. И он это прекрасно понимает. Мы все это осознаем. А милиционеры, я вас прошу, есть таможенники, есть не все же воры в таможне. Есть те, кто носит форму на разных ведомствах, да, правоохранительных. Нужно наводить порядок и контролировать. Не обязательно носить форму, можно приходить в гражданском. Но здесь нужно защитить свободу слова. Даже депутатов сейчас сторонники Садыр Жапарова запугивают. Нужно защитить честь мундира вам, нам, наше достижение революции. Революцию нужно защитить. Революцию не делали для того, чтобы Матраимова отмазались там или Жээнбековы легко отделались, да, то есть они, видите, не хотят уходить, до последнего тянут. Почему? Потому что они ждут, если победит Садыр Жапаров, он мирно напишет, красиво уйдет. И они это понимают. И все вот горожане, к которым мы обращаемся, ребят, вот ночью мы ездили с телеком, встречались с дружинниками города. Большое вам спасибо. Вот, я каждый раз выражаю благодарность. И вы, и телеку, и мне задавали вопросы. Мы вам отвечали там же. И когда мы сказали, что вот будет вот такой переломный момент, вот он наступил. Это мирный митинг, который сегодня определит, чего хочет Кыргызстан. Светлого будущего или опять по старинке жить. Спасибо.